Кыздар, ушул мандариндин, апельсиндин жана лимондун кабыктарынан сыртынан жасалынган ушул тонерди, витамин С, күн сайын колдонсоңуздар болот. Эгерде эч кандай үйдөн чыкпасаңыздар, күнгө чыкпай турган болсоңуздар, атайын мист идиштерди алып алып, себе турган жүзүңүздөргө бат баттан сээп турсаңыздар болот күнүнө 3-4 маалдан. Эгерде күнгө чыга турган болсоңуз, сөзсүз түрдө SPF коюп алыңыз, себеби бул кислотный. Жасап көргөн айымдар бар экен, мага директиме жазышып: «Бетим көтөрүлгөнсүп, бетим тартылгансып калды, сонун болуп калды, нымдашып калды» деген да айымдар болуп жатат. Андыктан, айымдар, баарыңыздар коркпостон жасай бериңиздер. Бул үй шартында эч кандай коркунучсуз тонер болот. Анан «Дактарым агарбайт» дей турган болсоңуздар, бул дактарды прям агартып жок кыла бербейт. Бул жөн гана жаңы түшкөн дактарды же болбосо.